кутман кеч қыздар ойкутман кеч саламатчылык кандайсыздар бүгүнкү күнүңүздөрдү кандай өткөрдүңүздөр кудайга шүгүр өзүңүздөр кандайсыздар бүгүнкү күн кандай күн болду мен үй тапшырмалар группасын көрүп баягы сиздердин бүгүн өзүңүздөрдүн жаныңыздардагы бир туугандарыңыздарга ата энеңиздерге жолдошторуңуздарга жылуулук тартлагандарыңызды көрүп угуп өтө кубанычтамын жана алардын да таң калып сиздерге мен таң калдым да кээ бир адамдар беш жылдан бери ушул өзүнүн жакшы көргөндүгүн сүйүүсүн билдирбей жүргөндүгүнө мен өтө таң калдым да анан өтө жакшы болду десем болот мага аябай ушунчалык толкундандым кээ бир учурларда ыйлагым да келди да жана сиздердин жазган сөзүңөрдү окуп алып кечэги тапшырманы аткара алган жокмун дейт эмнеге аткара албадыңыз бул ал тапшырманы аткаруу бул сиздин өзгөрүшүңүзгө жардам бере турган бир инструмент деп айтсам болот да анткени биз өзүбүзгө сөз бердик го э өзүбүз өзгөрүлөбүз башкача адам болобуз мисалы кечегини кандай адам болсок бүгүн биз андан бир пайызга болсо дагы башкача адам болобуз өзгөрүлөбүз деген өзүбүзгө сөз берип мисалы ушул өзүңдү өнүктүр группасына кирип отурасыздар э ошондуктан жанагы мен берген тапшырмалардын ар бирин аткарганга аракет кылыңыздар деп айтып жаткандын дагы негизи ошол болуп жатат эгерде кечэгини кечинде бүгүн аткара албай калсаңыз бүгүн кечинде деле аткарып койсоңуздар болот баягы жакшылыктын эртели кечи жок дейт бирок сиз ошол нерсени кылышыңыз керек өзүңүзгө айтышыңыз керек мен бул нерсени кыла албасам анда мен ийгиликтүү адам боло албайм деп баягындай өзүңүзгө өзүңүз мотивация беришиңиз керек ошол убакта жок мен жазышым керек айтышым керек деп айтасыз мен үчүн дагы өтө кыйын болгон бул нерсе мен өзүм араң бир он беш жыйырма минута ошол жанымдагы адамдар отуруп алып жаз жазбасаң чал чалбасаң болбойт айт деп чалып сүйлөшүп атам да кандай иштер эмне болуп жатат деп ар нерсени сүйлөшүп атканда дагы айтпасаң күчтүү адам болбойсуң деп менин жанымда мотивация берип турган адамдар болгон ошондуктан мен айла жок айткам да сиздер дагы эми жаныңыздарда антип тура турган адам жок болгондуктан өзүңүздөргө өзүңүздөр мотивация беришиңиздер керек дагы айтканга аракет кылышыңыздар керек рахмат азаматсыздар чындыгы айтканда ошол жакшы сөздөрдү айткандан биз уялабыз э жакшы сөздөрдү бири бирибизге тартуулагандан ал эми жакшы сөз түгөнүп калат тургандай биз мындай мамиле кылабыз да жакшы сөз түгөнбөйт да чынбы биз жакшы сөз айтсак ал кайра биз өзүбүз жакшы сөз угуп жатабыз ал бир жакшы сөз айтканыбыз эки жакшы сөз болуп келип атат да бизге ошондуктан кыздар ойлонбоңуздар у түшүп атат го ойлонуп эмне дейт кандай ойдо болуп калат мен өмүрү айтпасам деген нерсени ойлонбостон баардыгына айтып өзүңүздөрдүн жана жакшы көргөнүңүздөрдү билдириңиздер анткени мен айттым го мисалы менин жанагы сотруднигиме чыныгы мындай анын баягы преданный болгону үчүн отуруп алып мен турат мен сага ыраазымын ушул ар дайым менин оюмдагыдай нерсени кыласың же болбосо ар дайым мага жок дебейсиң деп мен ага бир ыраазычылык билдирбептирмин деп мен мисалы өзүмдү өзүм азыр кандайдыр бир мындай күнөөлөп дагы жатам десем болот да ошондуктан сиздерде дагы ошондой сезим калып калбашы керек кечээни дагы мен сиздерге айттым кечэн да сүйлөштүк э ошол нерсе болбошу керек кыздар мисалы ал менин сотруднигим болуп жатат да а сиздер жаныңыздарда мисалы жолдошуңуздар келинчегиңиздер э апаңыздар атаңыздар бир туугандарыңыздар аларга кантип ошондой сүйүүнү тартуулабай койгонго болот кантип жакшы көрөм деп айтканга болбойт ошол нерселердин баардыгын сиздер чыгарышыңыздар керекасыл эже мен өтө кубанычтамын Ө, гордость боюнча мен сиздерге өткөндө айткам Горд, здоровая гордость это хорошо но гордыня деген эң негизги эң жаман нерсе деп айткам мес сиздерге бул эго это не гордость а эго өзүңүздөрдүн ичиңиздерде турган бир эго мен аны айтып койсом эмне деп ойлоп калат деген сыяктуу мындай ушундай бир жаман нерселер бар да биздечи адатыбызда ошол нерселерди жоюшубуз керек оңолушубуз керек мен нарындан болом нарындын кочкор районунан боломун кыздар кочкор районунун дөң алыш деген айылынан боломун ата энем ошол жактан болот бат жиним келчү болуп баратат эмне кылсам болот дейт жиниңиз келип баратканда эле жанагы менин техникам бар деп айттым э жиним келип баратканда нерв болоюн деп баратканда вдох выдох сразу мына Өзімі деп успокойся деп өзімді өзім де мындай өзім успокаивать этип ушул терең дем алам ошондо мен бир аз мээме баягы кислород барат дагы мурункудай нервничать калам да сиздер дагы ошол техниканы колдонсоңуздар болот мисалы чындыгын айтканда эгерде ә, сиз нервничать эте турган болсоңуз ошол ситуация өзгөрүлүп кете турган болсо анда сиз пожалуйста хоть бир саат хоть он саат нервничать эте бериңиз анткени андан кандайдыр бир результат пайда болот ал эми сиз мисалы результатты өзгөртө албай турган болуп туруп эле нерв боло берсеңиз сиз эмне кыла аласыз сиз эч кандай өзүңүз үчүн дагы ошол мисалы жиниңиз келип жаткан адам үчүн дагы эч кандай пайда келтирбейбиз ошондуктан нервничать этип бирөө менен урушайын деп жатканда же болбосо өзүңүздү мисалы күнөөлөп нервтенип аркайсы нерсени тарсылдатып мисалы оокат кылып жатканда сиз ойлонуңуз мен нерв болгон менен кимге жакшылык кылып жатам кимге кандай пайда алып келип жатам деп ойлонуңуз эгерде сизе сиздин мээңизге жок эч кандай пайда алып келген жоксуң бир гана ден соолугуңа зыян алып келип жатасың деген ой келе турган болсо сразу вдох выдох и унутканга аракет кылыңызжок чындыгын айтканда эч качан эл эмне дейт деп жашабашыбыз керек экен анткени эл эмне дейт дегенде мисалы элдин даже убакыты жок чындыгын айтканда ушул силер жөнүндө ойлогонго же башка бирөө жөнүндө ойлогонго да мындай нормальный элдин мындай ким чыныгы мындай кто здраво мыслит допустим э мындай нормальный ой жүргүртүүсү бар адамдын сиздер менен иши жок анткени алардын өзүнүн проблемалары бар өзүнүн иши бар мисалы өзүнүн балдары бар өзүнүн ата энеси бар дегендей не до вас чындыгын айтайын адамдар ошентип туура эмес ойлоно беришет да и тигил эмне дейт тигил көрүп койсо эмне болот бултиги эмне деп айтат деген сыяктуу туура эмес жашоо менен жашашат а чындыгын айтканда мисалы сиз эмне элди аңдып атасызбы эми тигил эмне кылып атыптыр эмне деп сүйлөп жатыптыр тигилнин азыр бизнеси болбой калса мен ал жөнүндө барып бирөөгө сүйлөнөм бирөөгө айтып берем деп ойлонбойсуз да бул нерсени кимдер кылышат бул нерсени жанагы кому делать нечего э кыла турган жумушу жок жанагы айылда ушакчы аялдар болот го тигил жака барып алып бирөөнү ушактайт бул жака келип алы бирөөнү ушактайт бузук телефон сыяктуу да даже туура бир информацияны бир жерден укту деп коелу бирок ал информацияны дагы башка адамга барып туура эмес өзүнүн мындай выдумки да вот оюнан чыгарган нерселерди кошуп туруп башкача туура эмес айтып салат да анан тигил ушакчы барып туруп дагы өзүнүн бир нерсесин кошот даг дагы барып айтат да ошол сыяктуу мисалы андай адамдарды эми мен мындай здраво люди деп айта албайт элем да чындыгын айтканда мен айттым го өткөндө дагы кызы бар адам кызды кеп кылбайт уулу бар адам уулду кеп кылбайт деп айттым э мисалы келин ала келини бар адам башка бирөөнүн келинин кеп кылбашы керек күйөө баласы ба, бар адам же болбосо күйөө балалуу боло турган адам башка бирөөнүн күйөө баласы мисалы кеп кылбашы керек анткени бүт нерсенин бардығы айланып отуруп ал адамдын өзүнүн башына түшүп калат ошондуктан эл эмне дейт деге, деген ә, жашоо менен жашабаңыздар менин ата энем деле кээ бир учурларда кой ай тигилер эмне дейт кой ай бул эмне дейт деген сыяктуу сөз мен айтам эмне десе ошо дей берсин депчи мен кылам айтам мисалы деп неме кылам да ошол туурабы туура эмеспи деп кээ бир учурларда мындай ал жерден антип айтпай эле койсоң болбойт беле эмне деп калды эми такылдап сен минтип жибердиң да тигинтип жибердиң да деген сыяктуу сөздөрдү айтышат да бирок чындыгын айтканда главный мен өзүмдүн ичимдеги нерсени айттым чындыкты айттым да башкалар кандай кабыл алса ошондой кабыл алышсын мисалы бизде бүгүн бир инстаграмда случай болду мен бухгалтер кыз мага жөнөтүптүр эле жанагы мурун деле бар болчу мурун деле пост кылып жөнөтсөм керек эле бай бай адам байлар мисалы миң доллар берсең алар жүз жүз миң доллар кылышат ал эми кедейге миң доллар берсең чуркап барып айфон сатып алышат деген бар экен эле картинка ошол картинканы чыгарып туруп байлардын ой жүгүртүүсү жана кедейлердин ой жүгүртүүсү деп жазып койсом кээ бир адамдар силер деген элди деген бай кедей деп андан көрөкчө эмне дейт келесоо анан баш иштеген деп жазбайт белеңер анан ар түрдүү да эми өзүңүздөр деле может инстаграмга кирсеңер окусаңыздар керек да мындай туура эмес негативный ошону кабыл алып жатышкан адамдар да мисалы эми мен алар ошондой негативныйный жазып койду деп мен мындан кийин мисалы кедей адамдар менен байлардын ой жүгүртүүсү жөнүндө мисалы сөздөрдү жазбай койбойм чындыгын айтканда э анткени всем не угодишь анан мен ушул жөнүндө өткөндө сиздерге айттымбы айтпадымбы бир притчаны айтып берейин э эл эмне дейт деген боюнча бул жерде мындай баласы анан абышка кетип баратыптыр да баласы бир алты жети жаштагы бала экен анан чал кетип баратыптырэк эшеки менен кетип баратыптыр ошентип баласын эшектин үстүнө отургузуп алып чал эшекти жетелеп кетип бара жатса бир үч төрт турган адам айтат экен и бул эмне деген башы иштебеген немелер карасаң тигил уялбай баласын эшекке отургузуп коюп байкуш чалдын кетип бара жатканын азыркы балдарда уят жок тигини хандай болуп тигил эшектин үстүнө минип алып карыган атасын жетелетип коюптур деп сөз сүйлөйүшөт экен ошентип анан алардан өтүп барып кой балам элдер ушинтип айтып жатышат бул биздин кылганыбыз туура эмес окшойт деп чал мен минейин дагы балам сен жетелеп ал дейт экен эшекти ошентсе жаш бала эшекти жетелеп кетип бара жатса чал эшектин үстүндө отурат отурса ии уяты жок бул жаш баласын бастыртып коюп эшекти жетелетип коюп өзү болсо эшектин үстүндө отурганын карасаң деп дагы бир ар жакта чогулган адамдар ошентип айтат экен ии балам биз туура эмес кылып жаткан окшойбуз кел анда экөөбүз тең эшектин үстүнө минип алалы дагы кетели деп тигил чал баласына айтып аркасына баласын учкаштырып кетип бара жатса ой оңбогон желмогуздар десе буларды карасам байкуш эшек тигине өлгөнү калыптыр бели азыр сынып кетет экөө тең мисалы ушинтип очоюп отуруп алышыптыр деген сыяктуу сөздү айтат экен анан тигил чал угуп балам биз туура эмес дагы деле туура эмес кылып жатыптырбыз кой анда ешектен тең эшектен ешекті дагы жетелеп алалы дейт экен жетелеп алалы деп экөө түшіп, түшүп арқасынан аркасынан айдап бүресі ешекті жетелеп кетип бара жатса дағы алдынан адамдар чыгат экен алар айтат кен. И, бул баш севеген, екі келе келесоонун кетип бара жатқанын қарасаң, эшекти эмне ушинтип тигил жетелеп жүрүш үчүн ә, алдыбы бул бул эшектин үстүнө жүктү жүктеп, же болбосо отуруп алып кетпейт беле эшекти минип деген сыяктуу сөздөрдү айтып да и ошол сөздөрдү уккан адамдар айтат экен э балам бас өзүбүз билгендей кылалы дейт экен дагы өзүлөрүнүн билгендей кылат экен да мисалы экөө тең ошол эшекке миниппи же болбосо жетелеппи иши кылып биз өзүбүзгө кандай ыңгайлуу болсо ошондой кылалы балам деп баласы менен эшеги менен кетишет экен да ошол сыяктуу эгерде мисалы ар түрдүү ситуацияда сіз эч кімге жақпайсыз. жүз пайыз эч кимге жакпайсыз мисалы мен деле азыр сиздерге сүйлөп берип жатам айтып берип кандайдыр болсо дагы кичинекей бир пайыз болсо дагы ушул сиздердин жашооңуздарга мындай өзгөрүү тартуулайын деген ниетте сіздерге сабак өтүп жатам бул сабакты угуп жаткандардын ичинде деле мисалы канчадыр пайыз негативдүү адамдар бар дегендей канча пайыз адамдарга жакпай жатат кээ бирөө группадан чыгып кетип жатат кээ бирөөнө даже жанагы келген жакшынакай сообщения сөздөр деле раздражение болуп жатат эми пожалуйста беззвучный режимге коюп койсун деле көрбөй койсун э кийин чистка кылып салсын мисалы если андай такыр эле андай нерселерди көргүсү келип каалабай жатса да анан ошол сыяктуу сиздер эч качан эч кимге жакпайсыздар ошондуктан эл эмне дейт деген сөздөрүңүздөрдү токтотуңуздар вау майрам эже кочкордонмун дейт го мен өтө кубанычтамын майрам эже менин эжем экенсиз да мен миссиямды таба албай жатам айзи биз миссия боюнча сабак өткөнбүз ошондо мен сиздерге суроолорду даг жаздыргам э кандай суроо берсеңиздер ошол миссияңызды табасыз деп мен айткан элем э ә, миссия боюнча дагы эртең бир аз айтам кудай буюрса э ошондо дагы укканга аракет кылыңыз ооба жердештерим обязательно ә, сохраним стресске бат түшөм жаман ойлор бат келип ыйлай берем кеңеш бериңизчи дейт стресске азыр бүт эле адамдар тез эле стресс болот мисалы азыр жакшынакай күлүп туруп эле азыр беш минутадан кийин бирөө бирдеме деп сөз айтса эле сиз уже стресске түшүп каласыз да ал сөздү ойлоно берип ошондуктан биз баардык нерсеге мындай спокойно караганга аракет кылышыбыз керек мен дагы ушул каменное лицо черное сердце деген китепти окудум эле ошол именно ситуацияларды кандай кылып кабыл алыш керек боюнча да мисалы сиз айттым го эгерде сиз ошол нерв болуп ыйлап стресс болгондон эгерде сиз өзүңүздүн жашооңузга пайда алып келе турган болсоңуздар пожалуйста ыйлай бериңиз стресс болуңуз анан эгерде акча пайда боло турган болсо ийгилик пайда боло турган болсо бир кандайдыр бир жакшы нерсе пайда боло турган болсо ошол нерсени кылыңыздар демекчимин ал эми эч кандай сизге пайда алып келбей турган болсо ал нерсени кылбаңыздар сиз мисалы намаз учурунда ыйласаңыз болот да баягы чын жүрөгүңүз менен аллах тааламдан суранып же болбосо Ө, сіз стресске деле кабылып ыйлабайсыз просто эмоциональный адам болушуңуз мүмкүн да баягы мен өзүм дагы эмоциональнаямын да мындай бир нерсе болсо тез жашыйм тез ыйлап жиберем да ушундай немем бар негизи өзүмдүн ичимде мурунтадан берки да өзүм ар кимди жалка жалко деп ушундай неме кыла берет элем ошол нерселердин баардыгы бизди эмоциональный кылып койгон да анан эмоцияны башкарганды үйрөнүшүбүз керек ә, эмоцияны башкарыш үчүн дагы өзүңүз менен өзүңүз иштешиңиз керек мисалы ыйлап жана чыгарып салганыңыз бул эң жакшы ал эми сиз ыйлай албай турган болсоңуз анда мен айтмакмын сизде проблема бар сиз ыйлай албайт экенсиз сизде проблема бар сиз психолог менен иштешиңиз керек деп мен сизге совет берет элем да ал эми сиздики ый менен чыгып кете турган болсо бул эң жакшы деп айтат элем да сиз ый менен чыгып кетсе стресске кабылбайсыз ошол ый менен кетип калат да баягы жүрөгүңүздү өйүгөн жүрөгүңүздү кыйнаган нерселер жаман ойлор бат келип бат келе турган болсо сиздин жашооңузда кандайдыр бир проблемаларыңыздар бар да ошол проблеманын натыйжасында сиз кимге айтарыңызды билбей эмне кылышыңызды билбей мисалы ыйлайсыз же болбосо сиз жалгызсыз мисалы негативдүү ойлор келгенде ошол нерсени сиздер сразу позитивге которгонго аракет кылыңыздар мен сиздерге биринчи сабакта эле сабак баштала электе эле эмне үчүн секрет фильмин көрүңүздөр деп айттым сиздер негативдүү волнага түшүп алганда сиз жашооңузга только негативный нерселерди чакырып келесиз деп айттым ал эми сиз ошол негативдүү мисалы ойлоп баратасыз дейли мына менде акча жок допустим да, деп ойлондуңуз дейли ошол моментте жок мен баймын мен бактылуумун менде көп акча мисалы көп акчалар келип жатат банковский счетумда акчалар толуп жатат менде акча швейцарияда мисалы мен бирок ал акчаны азыр албаймын деп мисалы өткөндө карыз сурагандарга да ушундай кылып жооп бергиле деп айткам э ошол сыяктуу сиз оюңузду позитивге буруңуз мени жакшы көрбөйт мени күйөөм сүйбөйт деп мисалы ушинтип өзүңүзгө бир негативдүү ой келип же болбосо менин күйөөм башка менен жүрүп кеттиби деген негативдүү ой келгенде жок менин күйөөм мени гана сүйөт ал азыр жөн эле кечигип жатат ал азыр достору менен отурат мисалы деген сыяктуу позитивдүү ойго жоруңуз азыр келгенден кийин мен жакшынакай болуп күлүп тосуп алам ошол жолдошумду деген сыяктуу өзүңүзгө өзүңүз мотивация бериңиз ал эми эгерде сиз жолдошум башка бир аялга кетип калды башка бирөө менен жолугуп атат десеңиз ошол сыяктуу ойлор келе берет дагы даана сиз стресс болуп ыйлап уктабай псих болосуз да ошондуктан андай нерселерди мындай ары мээңизди подсознанияңызга түшүрбөгөнгө аракет кылыңыз бул жактан эле мисалы мээңизге келдиби тык деп бүттү ошол жақтан эле аны позитивный ойго бурганга аракет кылыңыз научитесь переключаться асыл эже вот помогает мне помогает чындыгын айтқанда. вау супер асыл эже катуу тийбейби капа болуп калбайбы деген ойду эч ойлой албаймын чындыгын айтканда бул нерсени ойлошубуз керек анткени биз бизге чындыгын айтканда эгерде дейт сизге чындык керек болсо дейт сиз анда адамды да жоготуп алышыңыз мүмкүн дейт ошол чындык үчүн дейт же болбосо сизге отношения керекпи ошол нерсени ойлонушуңуз керек мага чындык керекпи же мамиле керекпи деп ойлонушуңуз керек экен эгерде чындык керек дей турган болсоңуз анда сиз мамилени жоготот экенсиз ал эми мамиле керек дей турган болсоңуз анда сиз бир аз оозуңузду тыйып унчукпаганга аракет кылышыңыздар керек бул характер мүнөз оңдошуңуздар керек бүгүн тайм менеджмент боюнча темабыз все хорошо анда азыр мен комментарийлерди өчүрүп коюп бир аз ушул тайм менеджмент боюнча сүйлөшөбүз кыздар э анан суроолоруңуздарды бересиздер тайм менеджмент тайм менеджмент деген бул убакытты туура пайдалануу э өзүңүздөр деле билсеңиздер керек биздин азыркы убакта мурун деле бирок ата энелерибиз бизге айтып койчу убакыт зымыраган куш деп айтып койчу э биздин дагы убакытыбыз зымыраган куштай болуп мен мисалы ушул билбейм убакыт мына сиздер менен отурганда тез эле бүтүп калыпжатат да ошол сыяктуу биздин дагы мына убакытыбыз келип баратат аз убакыт калды анан ошол убакытыбызды туура пайдалануу өтө маңыздуу экен да анткени биз бул жашоодо канча убакыт жашаарыбызды өзүбүз билбейбиз э ошол ушул убакытта жашаганда биз ошол бүт мындай кылган ишибиздин баары маңыздуу иштер болсо мисалы адамдарга пайдасын алып келе турган өзүбүзгө пайдасын алып келе турган иштерди кыла турган болсок гана биз ушул убакытты туура пайдалана алдык деп айтсак болот экен жана биз ошол өлөөр алдында деп мен өткөндө дагы айттым э бизде сабак болгондо мисалы сиздер ошол тиги дүйнөгө кетип бара жатканда мен жөндөн жөн эле ушул алтымыш жылым өтүп кетиптир же болбосо сексен жылым жөндөн жөн эле өтүп кетиптир деп айтып мындай нааразы болбошгондой болушуңуздар керек экен да ошондуктан дагы ушул убакытты туура пайдалануу өтө маңыздуу экен анда эмесе сиздерде ручка барагыңыздар болсо жазып алыңыздар мен сиздерге азыр канча жылыбыз эмнеге кетэрин айтып берейин э мисалы биз жетимиш беш деп алалы да биздин жашообузду жетимиш беш жыл деп ала турган болсок орточо жашоо жетимиш беш жаш деп ала турган болсок анын алтымыш жашка чейин эле биз активдүү түрдө иштей алат экенбиз э мисалы алтымыштан кийин эл пенсияга чыгышат э мурункудай болуп иштей алышпайт мисалы даже кээ бирөө элүү элүү бештен кийин азыр ошондой болуп жатат ошондуктан биз алтымыш жашка чейин активдүү жашоодо жашайбыз десек жазып алыңыздар мисалы орточо жашоо жетимиш беш жаш активдүү жашоого алтымыш жыл убакыт керек экен ал эми даярдануу мисалы биз бир жашыбыздан төрөлгөндөн дейли жыйырма төрт жыйырма беш жашка чейин биз окуу менен алек болот экенбиз э өзүбүздү баягы өстүрүү өнүктүрүү кандайдыр бир инсан катары өзүбүздү таанууну ошол жыйырма төрт жыйырма беш жашка чейин кылат экенбиз ошентип жыйырма төрт жылыбыз ошол окууга кетет экен мисалы уктоо сегиз саат күнүнө сегиз саат уктаганда биз жетимиш беш жылдын жыйырма беш мисалы жыйырма төрт сааттын үчтөн бир бөлүгү болуп жатат үчтөн бир бөлүгү болгондо жетимиш беш жашка чейин жашасак биз жыйырма беш жыл уктайт экенбиз ал эми если биз алтымыш жылды баягы активдүү эле убакытты ала турган болсок биз ошол активдүү убакыттын он эки жылын уктоо менен өткөрөт экенбиз баарын жазып алыңыздар анткени анализ кылыш керек бүгүн дагы мен ушул нерселерди жазып ойлонуп отуруп мындай өтө таң калдым да биздин жашообуз өтө аз эле убакыт экен эс алуу майрамдарга мисалы жылына элүү күн кете турган болсо биздин ушул активдүү жашообуздун беш жыл убакыты кетет экен беш жыл убакыт тамакка дейли мисалы күнүнө тамак ичкенге канча саат убакытты коротосуздар мисалы эгерде тамак ичкенге күнүнө бир эле саат убакытты корото турган болсоңуздар анда өмүрүңүздүн бир жарым жылын тамак ичкенге коротот экенсиздер ал эми үч саат мисалы үч маал тамак ичкенде үч саат э корото турган болсоңуздар анда төрт жарым жылыңыздарды ошол алтымыш жылдан төрт жарым жылды сиз өзүңүздүн тамак ичүүңүзгө кетирет экенсиз ушулардын баарын минус кылышыбыз керек азыр жанагы алтымыш жылдан анан ар түрдүү майда иштерге эми мисалы жуунуу туалетке баруу деген сыяктуу э ошол нерселерибизге мисалы бир жарым жыл убакыт бир жарым биздин ошол алтымыш жылыбыздан бир жарым жыл убактыбыз ошол нерсеге кетет экен эми жазыңыздар алтымыш жаш активный активдүү биздин жашоо учурубуз э андан жыйырма төрт жылды кемитип саласыздар бул биз төрөлгөндөн жыйырма төрт жашка чейинки мисалы детсадка баруу мектепке баруу университетпи колледжби ушундай окууларды бүтүүгө жыйырма төрт жылыбыз кетет экен ошондуктан биз алтымыштан жыйырма төрт жылды кемитип салабыз ошондо бизде отуз алты жыл калат экен биз жашаш үчүн дейли э ал отуз алты жылдан он эки жылды уйкуга алып салыңыздар минус беш жыл эс алууга алып саласыздар бир эгерде күнүнө бир эле саат тамак ичкенге убакыт корото турган болсоңуздар бир жарым жыл убакытты кемитесиздер ал эми күнүнө тамак ичкенге үч саат убакытты корото турган болсоңуздар анда төрт жарым жыл убакытты кемитесиздер өзүңүздөрдүн жанагы отуз алты жыл жашооңуздан анан бир жарым жыл жанагындай майда иштерге коротосуздар дедим ошону кемитиңиздер ошондо сизде канча убакыт калды ары жагыңыздарда жумушка комментарийди иштетип коеюн анткени бул жакта дагы азыр суроолор болушу мүмкүн э кайрадан кайталап калышым дагы мүмкүн ошондуктан кимде кандай суроо болсо берсеңиздер болот жаздыңыздар кемиттиңиздер э мына отуз алты минус он эки уйкуга беш жыл эс алууга бир жарым жыл же төрт жарым жыл тамакка бир жарым жыл ар түрдүү майда иштерге эгерде сегиз сааттан иштей турган болсоңуз мисалы э эгерде отуз алты жыл мисалы иштей турган болсоңуз жыйырма төрт жашыңыздан алтымыш жашка чейин иштей турган болсоңуз күнүнө сегиз сааттан он эки жыл ал убактыңызга кетет экен же болбосо ушул иш убактыңызды жазбаңыздар анткени кээ бирөө мисалы иш убакыттын жанагы өздөрүнүн миссиясын тапкан адамдар ал менин жашоом деп өзлөрү элестетет да ошондуктан иш убактын же жазбай кое туруңуздар дагы анан белгилейсиздер он эки саат эмнеге деп жатасыздар он эки саат уктаганга отуз алты жыл убакыт калып жатат мисалы алтымыш жаш активный биз жашай турган болсок ошондон жыйырма төрт жылды алып салып жатабыз биздин жанаг окуган мектепте университетте убактыбыздын баарын кемитип салсак бизде отуз алты жыл эле калып жатат отуз алты жылдын он экиси он эки жылын уйкуга кетирет экенбиз бул бул жерде ар кимдин жашына жараша эмес биз в среднем алып жатабыз орточо эсептегенде эгерде адам баласыш жаш жетимиш беш жашка чейин жашай турган болсо ошол жетимиш беш жашын кайсыл жака коротуп жатат ошол нерсени жазып чыгыңыздар он үч жыл калды сегиз жыл калды ар кимдики ар кандай да мисалы анан мына отуз алтыдан он эки жыл уйкуга кетирип жатасыздар беш жылын эс алууга кетирип жатасыздар эгерде жылына элүү күн эс ала турган болсоңуз бир жарым жыл тамакка эгерде күнүнө бир эле саат тамакка убакыт корото турган болсоңуздар болот личкага жазсаңыз болот ал эми күнүнө үч саат убакытты тамак ичкенге корото турган болсоңуздар минус төрт жарым жыл убакытыңызды кемитесиз анан бир жарым жыл ар түрдүү майда иштерге кетирип жатасыз аны минус кыласыздар ошондо сизде канча жыл убакыт калды сөзсүз намаз окуш керек сөзсүз жаш болобу эрте болобу намаз окуганга аракет кылыңыздар он алты калды негизи эгерде сиздер тамакка бир жарым жыл эле күнүнө бир эле саат короткон болсоңуздар негизи он алты он алты жыл калышы керек анан сиздер жумушка мисалы күнүнө канча убакыт иштеп жатасыздар ошону дагы эсептеп туруп анан кемитип койсоңуздар мисалы жумушка мен сегиз саат эгерде жумушка убакыт кетире турган болсо деп эсептеп чыктым он эки жыл жумушка кетет экен дагы биз мындай жашаш үчүн төрт эле жыл убакыт калат экен да жанагынтип өзүбүздү өнүктүрүш үчүн кандайдыр бир иштерди кылыш үчүн түшүнгөн жокмун катып жатса анда эртең көрсөңүздөр болот эфирди кайталап ошондо да жакшыраак түшүнөсүздөр го деп ойлойм такыр түшүнбөй калган суроолоруңуз болсо whatsappка жазсаңыздар мен жооп беремин хорошо анан эми допустим ладно жумуш иштебей эле үйдө жаттыңыз деп коелу түшүнбөгөндөр whatsappка жазсаңыздар мен whatsappтан түшүндүрүп берем э а то улам улам кайталап элдердин убактын албайлы анан ойлонушубуз керек экен мына бизде ар бирибизде он эки жыл убакыт калып жатат он төрт жыл убакыт калып жатат э анан биз мисалы телевизорго убакыт корото турган болсок же болбосо өзүбүз үчүн төрт эле жыл убакыт калат экен мисалы айка он төрт жыл калды он төрт жылдын канча жылын иштөө менен мисалы өткөзөсүздөр эгерде сиз сегиз саат күнүнө иштей турган болсоңуздар анда он эки жыл сиздин жумушуңузга кетип жатат дагы сиздерде төрт эле жыл убакыт өзүңүздөр менен өзүңүздөр иштегенге калып жатат кыздар элестетсеңиздер бул убакыт даже ушул төрт жыл убакыттын ичинде бул жерде сиз өзүңүздүн ден соолугуңузду даг карашыңыз керек экен балдарыңызды да карашыңыз керек экен жакындарыңызга дагы убакыт бөлүшүңүз керек экен өзүңүздү дагы өнүктүрүшүңүздөр керек экен эгерде сегиз саат уктай турган болсоңуздар сиздердин ошол үчтөн бир жашооңордун үчтөн бир бөлүгү ошол уйку менен өтүп жатат да ошондуктан ошол уйкуну дагы алты саатка кетирип мисалы алты саат гана убакытты уйкуга бөлүп туруп эки саатыңыздарды хотя бы жанагы өзүңүздөрдү өнүктүрүүгө жумшасаңыздар аябай сонун болот эле деп айтып жатам да анан мен сиздерге өткөндө окуу башталганда да айткан элем час прорыва эртең мененки бир саатты жок дебесе бир саатты өзүңүздөр үчүн арнашыңыздар керек анан жанагы мисалы биз ар бирибиз жумуш иштеп жатабыз э он саат кээ бир москвадагылар он эки саат иштейбиз деп атат он төрт саат он сегиз саатка чейин иштеген адамдар бар экен да мисалы ошол адамдар мисалы ойлонушу керек экен да ушул менин жанагы балдарыма бөлө турган убакытым ата энеме бөлө турган убактым мен мисалы кандайдыр бир болбогон сумма үчүн өтүп жатат деп элестетишиңиз керек экен же сиздер мисалы балдарыңыздардын жанында боло албасаңыздар балдарыңызга тарбия бере албасаңыздар мисалы э кээ бирөө европада иштеп жатышат турцияда иштегендер бар ар түрдүү өлкөдө иштеп жаткандар бар да мисалы ошондуктан биз ойлонушубуз керек экен да канча убакытыбызды биз текке кетирип жатабызбы ден соолугубузду мисалы жанагындай хроническая усталость деп коет да адам он саат он эки саат он төрт саат иштегенде ал башында активдүү энергичный иштеши мүмкүн мисалы а бирок бара бара отуруп анын баягындай иштөө жөндөмдүүлүгү дагы азаят анткени ал адамда жанагы өнөкөт чарчоо башталат да ошондуктан дагы ойлонуңуздар мисалы ушул мен азыр таап жаткан акчам кийин менин ден соолугумду ордуна толуктап бере алабы эгерде мен ушул темп менен иштесем канча жыл иштей алам деп ойлонушуңуздар керек вау жыйырма төрт саат иштегендер да бар да у каждого свой организм индивидуальный кто то не высыпается за шесть часов да кээ бирөө бар анткени баягы жаш балдары барлар чындыгын айтканда алар түн ичинде үч төрт жолу турушат э бала эмизгендер бар оорулуу адамдарды карагандар бар ар түрдүү да ошондуктан эми ким ошол алты саат уктап уйкусу канала турган адам болсо мисалы ошол адамдарга мен алты саат уктаңыздар деп айтат элем бирок ал адамдар дагы суббота воскресенье мисалы алтынчы дем алыш күндөрү кадимкидей мындай уйкусун кандырып укташы керек анткени мисалы беш күн сиздер алты саат уктай турган болсоңуздар эки күн болсо дагы кийин кичине баягы өзүңүздөрдү мындай балуйте деп атам го мындай такыр эле кысылып эле бир рамкага түшүп алып эле жүрбөңүздөр анткени биз робот эмеспиз биз адамбыз ошол нерсенин негизинде дагы биздин организм биз өзүбүз дагы стресске түшүп калышыбыз мүмкүн бул нерсеге акырындан отуруп биз өтүшүбүз керек да жанагы мисалы тайм менеджмент боюнча убактыбызды туура пайдаланууда кайсыл иштер бизге Ә, кереги жок мисалы кайсыл иштер бизди ийгиликтен алыстатат ошол нерселер жөнүндө ойлонушубуз керек экен мисалы эгерде биз күнүнө үч саат телевизор көрөлү деп койгула элестетсеңиздер э күнүнө үч саат телевизор көрө турган болсок канча жыл убакытыбыз почти үч жыл убакытыбыз по моему немеге кетет экен да ошол телевизор көрүүгө кетет экен жанагы биз өзүбүз -өз менен өзүбүз -өз, ә... иштеше турган төрт жыл убакыттын мисалы үч жыл убакытын биз ошол телевизор көрүүгө кетирет экенбиз же болбосо бирөө менен ушакташууга же болбосор кереги жок нерселерге нерв болуу менен өзүбүздүн убактыбызды өткөзөт экенбиз ошондуктан кыздар приоритет коюшубуз керек экен сөзсүз түрдө да вау эртең менен тогуз ондо турам дейт тогуз ондо турсаңыздар акырындап отуруп мисалы организмиңиз дагы өзүңүз дагы стрессовый состоянияга түшүп калбаш үчүн мисалы ондо тура турган болсоңуздар эртең тогуз кырк беште турганга аракет кылыңыз анан бир жума тогуз кырк беште туруңуз бир жума тогуз жарымда туруңуз 1 жума 9-15 тетіріңіз ошынтып, отырып, ақырын-ақырындан отырып, сіз өзіңіздің уақытыңызды жылдырып-жылдырып отырып, женағы қатябы 8 саат ұқтағанға бөлішіңіздер керек уақытыңызды. 10-15 сааттан ұшыл 8 саатқа өтшіңіздер керек. жакшы түшүнбөй калдым анан телефонго дагы көбүнчө баягы эгерде телефонду карап жатканда сиздер даг ойлонушуңуздар керек да мисалы бул телефонду мен эки саат үч саат карап отурам бундан мага пайда болдубу мен сиздерге айттым телефонду эмне үчүн караш керек эгерде сиз жанагындай обучающий фильм көрө турган болсоңуз пожалуйста телефонго карап кирип көрүшүңүз керек аудио уга турган болсоңуз телефонду алып угушуңуз керек видео эгерде сизди мындай өстүрүп өнүктүрүп ошол үй бүлөңүздүн мамилесине жардам бере турган сизге кандайдыр бир пайда алып келе турган нерселер болсо караңыздар көрүңүздөр бирок жөн эле ар кимдин жашоосун карап анан ушактап анан ага жаман комментарийлерди жазып мисалы ар түрдүү нерселердин баардыгынмында кийлигишкендин кереги жок дейт элем анткени ал сиздин жашооңузга эч кандай пайда алып келбейт да ошондуктан биз приоритет коюшубуз керек да бул нерсе мага пайда алып келеби мисалы убактымды ушул нерсеге коротуп жатам бул короткон нерсем мага байлык алып келеби мага ийгилик алып келеби деген суроону өзүбүзгө беришибиз керек негизи саат ондо жаткан бул идеальный дейт бирок мен дагы ишим азыр мисалы обучение болуп жаткандыктан кечинде келип мурун мен саат он он биргде жатып үйрөнүп жаткам ошол нерсеге дагы үйрөнүп каласың эртең менен эрте турасың кечинде уже тогуздан кийин эле уйкуң келип баштайт да мисалы ошондуктан сиздер дагы эрте жатканга аракет кылышыңыздар керек хотя бы он бирде жатып калганга аракет кылышыңыздар керек сөзсүз түрдө анан ар түрдүү ырчыларды көрүп алып көйнөгү мындай экен анан қашы тигиндей көзү тигиндей бетін операция кылдырыптыр андай мындай деген нерселердин баарынын бизге кереги жок чынбы анын бетін операция кылса ал бізге жардам бербейт ал бізге эч кандай акча төлөп бербейт ошондуктан андай нерселерди токтотушубуз керек аныңыздарды өзүңүздөр ошо эсептеңиздер канча убакыт тамак жасайсыздар кантип ошол убакытты сиз пайдалуу колдонсоңуз болот мисалы мен сөзсүз түрдө тамак жасап жатканда неме коюп коем аудио книга коюп коем же болбосо обучения коюп коем дагы жасап жатып эле көрүп кулагым менен угуп жасай берем да мен ар бир убакытты мисалы текке кетирбегенге аракет кылам бирок эми биз адамбыз чындыгын айткандачы идеальный болуп баарыбыздыкы эле айткандай болуп калбайт сразу болбойт бул нерселерге акырын акырындан отуруп барабыз бир жылдын ичинде кудайым буюрса мен кичине акча керек болсо сразу карыз алам жы бул сизде көнүмүш адат биз чындыгын айтканда өзүбүздүн мээбизде оюбуз мындай ойлойбуз да анан туура эмес дагы каалоону айтабыз да мага акча керек мен акча табышым керек кайдан акча тапсам экен деп өзүбүзгө суроо беребиз да биз акчаны иштеп тапсам деп ойлобойбуз как заработать дебейбиз как найти дейбиз да анан как найти дегенде эми бирөөэле акчасын түшүрүп алып эле аны таппасак анан биз мисалы жанагындай болгон алтындарыбызды сатып же болбосо алтындарыбызды берип же болбосо бирөөдөн карызга алып гана биз таба алабыз да найти дегенде ал эми заработать дегенде значит ошол моментте бир кандайдыр бир клиент чалып калып сиздин товарыңызды сурап калып сиз товарыңызды сатып жиберип акча аласыз да ошол биз өзүбүздүн жанагы ар бир желаниябызды туура эмес коюп жаткандыктан биздин жашообузга дагы туура эмес көп нерселер келет да как найти у кого взять где найти деген сөздөрдү колдонобуз дагы анан биз ошондой адамдардан карызга акча алабыз же болбосо жанагынтип ломбардтардан акча алабыз э кредиттерди алабыз мисалы а биз айтышыбыз керек экен как заработать өзүбүзгө суроо беришибиз керек как заработать деньги кантип акча иштеп таба алам кантип иштеп тапсам көп акчалуу боло алам кантип иштесем көбүрөөк акча таба алам кантип иштесем менин бизнесим көп мага пайда алып келет деген сыяктуу суроолорду берип аллах тааламдан суранышыбыз керек экен убакыт убакыт бар экен э дагы он беш минутадай убакыт бар экен анан чындыгын айтканда убакытты баардык элдер эле туура эмес колдонуп жатам деп ойлойт экен мисалы даже вроде бы по плану эле иштеп жаткан адам деле өзүнүн мээсинде ойлойт экен мен убакытты туура эмес колдонуп жатам депчи анткени бул убакыт кандай десем мындай колгома кармалбаган нерсе үчүн биз убакыттын жанагындай тез өтүп жатканын да билбей калып жатабыз кээ бир учурда вроде бы мындай эффективно эле иштеп жатабыз бирок кантип мындан да эффективно иштесем деп өзүбүздү баягынтип кыйнап алган учурлар да болот экен да бирок биз антип өзүбүздү кыйнап жанагы аз убакыттын ичинде көбүрөөк иш кылсам деп ойлоно турган болсок биз жанагынтип өзүбүздү артка улам сайгылап эле давай давай деп баягы болот го мындай аттар уже баса албай калса деле аркасынан тиги чапкылап эле бастырып эле кыйнап эле кээ бир учурда мисалы аттар уже баспай жатып алышат го ошол сыяктуу кылбашыбыз керек экен жок биз ойлонушубуз керек экен мен аз убакыттын ичинде кантип мисалы аз иш кылсам дагы эффективдүү менин жашоомо пайдасын алып келе турган иш кыла алам деп ойлонушубуз керек экен биз мисалы аз убакыттын ичинде көп иш кылышты максат койбошубуз керек экен аз убакыттын ичинде пайдалуу бизге көбүрөөк акча алып келе турган ишти кылышыбыз керек экен же болбосо биз инвестиция в будущее кылышыбыз керек экен мисалы биз балдарыбыз менен сабагын карап балдарыбызды эки жака жанагындай курстарга алып барып атканда бул биздин келечегибизге балабыздын келечегибизге салып жаткан инвестициябыз болуп эсептелинет экен ошондуктан ә, бүт нерсенин баарын ойлонуп приоритет коюп гана иш кылганга үйрөнүшүбүз керек экен анан ә, убакыт дейт адам үчүн дейт эң негизги актив дейт активди өзүңүз билесиздер э убакытты туура пайдалануу менен гана биз өзүбүзгө пайда алып келе алат экенбиз сексен пайыз адамдардын дейт жумушка келгени үчүн эле акча төлөнөт экен элестетсеңер ал эми жыйырма пайыз адамдарга дейт ошол жумушунан результат чыгаргандыгы үчүн төлөнөт экен кээ бир адамдар ошул жумушка өзлөрүнүн мисалы денесин алып барып эле отуруп чала була иштемиш болуп эле эп деп мисалы кылсам кылбасам деп анан телефон чукуп компьютердогу оюндарды ойноп мисалы анан айдын аягы качан болот айлыгымды качан алам деп саат кечинде алты качан болот деп улам улам саатты карап отуруп мисалы убактын өткөзүшөт да ошол убакта мисалы өзүнүн убактын туура пайдаланып ишти тезинен кылып коюп мисалы э ошол иштеп жаткан жерине дагы пайда алып келип анан өзү үчүн дагы мисалы мен бир саатка эрте бошоп калдым мен эртерээк кете берсем болобу же болбосо ушул жакта китеп окуганга болобу деп суранып алып туруп мисалы бизди өстүрө турган өнүктүрө турган нерселерди кылганга аракет кылышыбыз керек экен жөн эле коллегаларыбыз менен ушакташып ар нерсени сүйлөп мисалы жөн эле отургандын кереги жок суть жылдызка суть человека не меняется дейт но характер можно изменить характер это не суть человека Характерді болады, болот өзді өзгөртсе болот ал баяғы баяғы адамдың ічінде бір ә, суть человека ошо қырғызшы қандай деп қом Адамдың баяғы горбатова ә, могила исправить дечү или могила не исправить кээ бир вот ошол жанагы ичиндеги болгон нерсени кээ бирөөндө бул генетически калып калган нерсе болот да кээ адамдар мисалы эркек адамдар аялдардай болуп бүт бир тыйындарын баарын эсептей турган адамдар болот да это его суть анткени ал биринен генден генге келип калган нерсе эч кимге ишенбейт аялына да ишенбейт балдарына да ишенбейт эч кимге ишенбейт өзү гана бир тыйындап монтип санап отурат каякка бардың туалетке кирдиңби бул эмне кылып койдуң канча нан жеп койдуң деген сыяктуу нерселерди сурап это суть человека ты его не изменишь ал эми мисалы жаман характери вот грубиан э жаман жооп берет агрессивный мисалы ошол нерселерди акырындап өзгөртсө болот желания болсо да м ошол сыяктуу анан мен сиздерге ушул нерсени уақыт плюс ақча барабар натыйжа дейт время плюс деньги равно результат дейт эч качан сиздер убактыңызды бир ишке салып анан ал жака мисалы акчаңыздарды салмайынча дейт сиздерде мындай колоссальный өтө чоң деген результаттар болбойт экен ошондуктан баардык жактарга эгерде сиздер убактыңызды сала турган болсоңуздар ал жака сөзсүз акчаңыздарды салышыңыздар керек экен ал эми же кандайдыр бир бизнес баштаганда мисалы кандайдыр бир бизнес баштаганда сиз акчаңызды берип коюп ал жака убактыңызды коротпой турган болсоңуз сиз ал жактан банкрот болуп калат экенсиз ошондуктан биз ойлонушубуз керек экен кандай кылсак болот эгерде сиз бир кандайдыр бир бизнес баштасаңыз значит ал жака убактыңызды коротушуңуз керек плюс акчаңызды салышыңыз керек ошол убакта гана сизде результат болот экен анан мен сиздерге бул жанагы платный курстарда негизи айтчу элем ошол нерсени азыр сиздерге айтайын сиздер өзүңүздөрдүн привычки меняются адаттар жана мүнөздү дагы өзгөртсө болот характер это мүнөз привычка это адат э экөөнү тең өзгөртсө болот эгерде адам чыныгы баягы өзүмдү өнүктүрөм дей турган болсо ал эми жанагы биздин жаныбызда жүргөн мисалы жолдошубуз же дагы туугандарыбыз эжелерибиз сиңдилерибиз боло турган болсо мисалы аларды біз өзгөртө албаймыз сенің характериң момдай жаман момундай болуп оңол дей тұрған болсақ біз өзгөртө албайбыз ал адамдарды бір ғана біз өзүбүздүн каалообуз менен өзгөртө алабыз ошондуктан эң биринчи өзүңөр каалашыңар керек өзгөрүлгөндү ошол учурда гана сиздер өзгөрүлө аласыздар анан азыр биз өзүбүздүн убактыбыздын канча сом тураарын санайлы кыздар э сиздер ә, жазып алыңыздар ручка барак бар э ә. сиздер азыр канча миң сом табасыз мисалы айына деп коелу э ким жыйырма миң сом таба турган болсо ошол жыйырма миң сомду канча иштейсиз он ай иштесеңиз он айга көбөйтөсүз он эки ай иштей турган болсоңуз он эки айга көбөйтөсүз ручка кайда калды кыздаркыздар түшүндүңүздөр э эгерде сиз жыйырма миң сом таба турган болсоңуз он айга көбөйтсөңүз эки жүз миң сом он эки айга көбөйтө турган болсоңуз эки жүз кырк миң сом э өзүңүздөрдүкүн жазыңыздар ал эми өзүңүздөрдүкү айлык иштебей турган болсоңуз жолдошуңуздун айлыгын санап туруп жазыңыздар жаздыңыздар э эми сиздер канча күн иштейсиздер мен в среднем алдым мисалы эки жүз жыйырма күн иштей турган болсоңуз бир жылдын ичинде ошону канча саат иштейсиз он саат иштей турган болсоңуз он саатка көбөйтөсүз сегиз саат иштей турган болсоңуздар сегиз саатка көбөйтөсүз мен эки жүз жыйырма күндү сегиз саатка көбөйттүм анда бир миң жети жүз алтымыш саат иштейт экенбиз биз эми ошол жанагы эки жүз кырк миңди бөлөбүз бир миң жети жүз алтымышка Үхым, емін 360 миңді бөлесіздер. Мисалы, геуірі 360 күн іштеші мүмкін. Жол болса, мисалы, бір, бір айда, бір ілі жол, мен, мисалы, базарда іштегенде, бір айда бір жол ғана есалшымыз, санден ғана есалшымыз. Ошында 12 ай іштегенде, мен 12 айда 12-лі гүн есалшымызда, 300, мисалы, 65-тен 12-ін алғанда, 340 ачоб қалат. 353 күн іштеуі іште керек екенмін, да. Ошондуктан сиз азыр канча күн иштеп тураныңызды өзүңүз чыгарышыңыз керек. Егерде бул средняя багы суббота, воскресенье күнүн есеп алгандардыгын эсептеп койдум. 220 күн деп, 220-ны 8 саатка көбейтсем 1760 саат чыкты. Эми ушул 100 000-ді мына жерде кимде 100 000, кимде ошону бир миң жети жүз алтымышка бөлөсүздөр муну мен whatsappка дагы жазып коет окшоймун да жакшыраак түшүнүш үчүн э тогуз ай иштесеңиз айлыгыңызды тогуз айга көбөйтүңүз көбөйтүп туруп анан канча саат иштейт экенисиз ошол суммага бөлүңүз ошондо сиздин бир саатыңыз канча сом турар экени чыгат түшүнүктүү болдубу кыздар Азыр мо мен формулам бойынша эле жазып алсаңыздар болот, анан ә, ар бириңер өзүңөрдүкүн чатына эсептеп жазсаңыздар болот да. 220 күндү көбөйтөбүз 8ге, барабар 1760 саат шығып жатат. Жанагы сіздер 100 000 тапсаңыздар, ушул 100 000ди 1760 қа бөлө турган болсоңуздар, сіздің ар бир шығады. 1760 бул сиздин иштеген саат ә, саатыңыз. бир жылда канча саат иштегениңиз чыгып жатат түшүнүктүү эле болду э сиздерге эми ушул нерсени сиздер мага whatsapка жөнөтөсүздөр ар бириңиздерде канча сомдон чыкты мен азыр формуласын wватsapка жөнөтүп жиберем WhatsApp номер 708 86 66. Сіз группада жоқсыз бұ? Атами премиум дейт. Сіз WhatsApp группада жоқсыз бұ? Үйтап шырмалар группасында, өзің дөніктірі курсында жоқсыз бұ? Ә ошону қайрадан кайрадан эртеңкиге эсептеп туруп ар бириңиздер өзүңүздөрдүкүн жөнөтөсүздөр эгерде өзүңүздөр иштебей турган болсоңуздар жолдошуңуздардыкын жол болса, үйіңіздерге келіп түшкөн прибыльды эсептеп чыгасыздар дагы канча саат іштесеңіздер, ошого бөліп чыгасыздар ушул формула бойынша. анан андан егер де, ал мисалы сіздердің бир сом болып ошондуктан сиз сізді мысалы ошол өзүңүздүн алып жаткан айлыгыңыз жақтырбай жатсаңыз ошол айлықты бул эмне деген аз дей турган болсоңуз анда өзүңүзгө 2020 миң жылга план коесуз менин бир саатым мысалы миң сом турат же болбосо менин бир саатым эки сом турат деп өзүңүзгө план коесуз дагы ошол планыңызды бөлүп көбөйтүп мына мисалы эмелеки формула менен сиз каалаган зарплатаны жазасыз дагы аны жанатып канча күн иштейсиз ошол нәрсеге бөлүп чыгасыз жүз жүз сексен бир сом жыйырма тыйын болдубу жүз сексен сом жыйырма тыйын болуптур да бир саатыңыз e, ошол сизге мисалы жағып жатабы ошол жүз сом любой адам сиздин бир саатыңызды сиздин колуңузга жүз сом карматып туруп жүрү менин момундай ишим бар ошону кылып бер деп айта алат экен бул сизге жагып жатабы же болбосо сиз мындан да көп акча тапкыңыз келет беле ошондуктан биз өзүбүзгө мисалы план коюшубуз керек экен каалаган зарплатаңызды жазасыз же болбосо бизнесиңиз болсо каалаган бизнесиңиздеги сиз каалаган сумманы жазасыз дагы жанакы формула менен бөлүшөсүздөр ноль жети жүз сегиз сексен алты алтымыш алты жыйырма беш 215 сом болды сіздеге. Емі ұшыл 215-ті 8 сатқа көйтті тұрған болсаңыздар, сіздің бір күндік ә, ә, зарплатаңыз шығады. Егер 215 болса, сіз 10 саат іштесеңіз, сіздің бір ә, күніңіз 2150 сом тұрады, месалы, бір ә, күніңізді бір өлір 2150 сом беріп тұрып, сатып алса болады кен сізден. көбөйтүш үчүн план коюшуңуздар керек сөзсүз түрдө плансыз көбөйбөйт максат коюшуңуздар керек максатыңызга карата план жазышыңыздар керек сиздер өткөндөкү сабактарга катыштыңыздар беле убакыт бир аз калыптыр кандай суроолор бар суроолор болсо суроолорду берип койсоңуздар кыздар мен сиздерге эртең үй бүлө жөнүндө сабак болмокчу эртең эртеңки сабак менен бүтүп жатабы ошондо кыздар бир жума сабак бүтүп калды го э мен дагы эсеп карай элекмин да эки күн эс алып мен дагы башым айланып калды чындыгын айтканда бүгүн алтынчы сабак болу бүгүн бешинчи сабак болуп жатабы ошондо Қандай сумманы қалай тілейіз? Ошол сумманы жазыңыз бірінші. Егер де сіз азыр 15 мін айлық алып жата тұрған болсаңызар, конечно, 100 мін айлық деп жасаңыздар, это не реально. Сіз ошандықтан 15 мін мен 25 сом тапқым келет деп тұрп, 6 айдың ішінде мен 25 зарплатаға чығамын, де осы 25 мін прибіліға чығамын, де осы 50 мін сом табыла тап жетті тұрған болсаңыз, сіз мен анда 1000 доллар тауышым керек айына деп тұрып, өзіңіз план қойышыңыздар керек дағынан, ошол ә, нәрсе менен іштешіңіздер керек. аны он эки он эки ай иштесеңиз он эки айга көбөйтөсүз үч эле сабак болдубу кыздар по моему төрт сабак болду